Көптөгөн суранычтар боюнча бүгүн Мурас командасынын сарайына келдик. Мурас командасына жаңы жетекчи шайланыптыр. Саламатсызбы, өзүңүз жөнүндө кенен маалымат бере кетесизби? Мен Мамбетов Эрлан Райымбекович, Түптүн кулуну болом, Миң Булак деген айылдан болом. Жылым 90. Ошол Мурас командасына жакында эле ошол жетекчи болуп келип калдык. Балдар жөнүндө болсо, аттар жөнүндө болсо, кудай буюрса, бизде аттарыбыз баары, балдарыбыз жакшы даярдыкта, аттарыбыз жакшы даярданып атат. Кудай буюрса, 31-августка жакшы дем менен, жаңы күч менен барабыз эми, кудай буюрса. Биздин көптөгөн күйөрмандарыбыз бар экен, көптөгөн күйөрмандарыбыз күтүп атыптыр, сурамжылоолор көп болуп атыптыр. Биздин күйөрмандарыбыз колдоп турса, буюрса, жакшы иш оюн көргөзөбүз. Күйөрмандардын үмүтүн, бизге ишеничин актайбыз го деп ойлойм. Жаңы жетекчи болуп келгенден кийин бул да чоң неме биз үчүн. Жоопкерчилик, э? Жоопкерчилик. Кудайым жол берсе, буюрса, жакында барып күйөрмандарыбызга жакшы оюн тартуулайбыз деп ойлоп турабыз. Сонун эмесе, Мурас командасына ийгилик! Рахмат.